Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Мына азыр жаңы модельдерди көрсөтөйүн, жилеттерди. Мынакей, мынанын мехи аябай жакшы мех. Көргүлө, эмне деген мех болуп калат ошондо? Чернобурка, енот, песец, карабайсыңбы? Чернобурка, енот, песец, үч мехтен, үч жаныбар. Мынакей, аябай сонун. Баасы дагы бирок аябай сонун экен. Эксклюзив да, досум. Эксклюзив модель. Баасын айтып койчу, досум, ушунун баасын. 250 доллар. 250 доллар экен. Мынакей, коё турсаң эми, тарт. Машалла, тарт бер, тууган, илип коер эми мына. Илип кой, а сонун кылып илип кой. Көргүлө, үстүдөгүлөрчү? Үстүдөгүлөрдүн баалары? 8000ден. 8000 сомдон мына ушул баалар. Мындай кожаный, мындай чернобурка жакасы менен мондайлар дагы бар. Мунун баасын айтып койгуң. 14 500. 14 500 сом. Мына арзандары. Арзандарын да көрсөтөйүн азыр. Мен булар тарткан элем да. Болду, все. Дагы бир тартып кое берейин. Канча сом эле мунун баасы? 8500 сом. 8500 сом. Арзан, распродажа. Болду. Туугандар, мына мехтерге келгиле. Аябай сонун мехтер. Мир меха мынакей. Сумкасы дагы бар. Норка, чын эле норка жилеттерди сурап атышат. Мына норка жилеттер. Норка жилет түрү менен экен, э? Мына. Баасын айтканча кет, бирден бирден. 400 доллар. 400 доллар мына биринчи деген. 12 000 сом. 12 000 сом. 14 000 сом. 14 000 сом. 13 500. 13 500 сом. Болду, ушундай эле түрлөрү бар да өзү негизи. Үстүгө чыгыш керек. Ал үчүн үстүгө чыгыш керек, э? Иш көбөйүп кетет. Иш көбөйүп кетет. Иш көбөйүп кетет, тууган. Мына чечилбейт, а мына? Кайсы? Мына чечилбейт, а? Жок, тууган, өзү короткий болуп турса, каягына мындай. 400 доллар. Майка кылып эле кийип алам, а? Туугандар, 400 доллар мынакей. Ушундай бир кичине тамашакөй досум бар жанымда, сосед ушундай. Табунун местосунда тартып коеюн дедим. Мына мыналарды да тартып атасың, мына жаңылар. Ушу жаңыларды да сурап аткан да, ушу эксклюзивтерди. Баасын айтканча кеткен монун? 11 500 болот. 11 500 сом цельный. 7,5дан башталат булар. Мехине карап. 7,5ден башталат экен. Алысырактан тарт, тууган, сонун көрүнөт. Кана. Үстү көрүнбөй калып атат да, бирок кичине түшүрсөң сонун болот эле. Мынакей, мына, тууган, мына. Үстү. 75 сантиметр, бул 90 сантиметр. 75-90 сантиметр, э? Мынаны көрсөт, мынаны эле жиндилер. Ахахахахо, сонун экен го ушулар. Местен айтып кой, жетинчи ряд, 11-. Баасын айт, баасын. Баасын айт. Мынаны? 13 500. 13 500гө беребиз, а? Мындай цветной жилеттерди да алсаңар болот чын эле, олар дагы жакшы. Ушу хороший. Ол аябай сонун жилет. Досум, ошо узундары эс кайсы? Бул капшон. Бул капшону менен экен, э? Мына без капшондор бар. Без капшону менен. Негизи жилеттердин баалары 7000 сомдон жогору. Ошондой эле айтайын. Анан келсеңер, биз өзүбүз жакшы кылып скидка алып, тандап реальный баада кылып беребиз. Турецкий дубленкалардан көрсөт, тууган. Анан турецкий дубленкалар мынакей. Китайский, турецкий, Бул китайский, бул турецкий, бул европейский, бул Кандай керек? кайра китайскийлер, аралаш. Норка керек эмес кокусунан? Норкалар бар мынакей. Бул норка азыр бир штук калдыбы? Жок, бар мына аркасында. Туруп. А, аркасында барбы? Тартар, алдында бирөө болот да, экөөнү илип коет. Бешөөнү эле. Мунун баасы канча болуп кетти азыр, норкалар арзандап калды, а? 550 доллар норка мынакей. Туугандар, бул мындан бир эки жыл мурун өтө кымбат болчу норкаларды алыш. Азыр мына 550 доллар. 550 доллар арзан эле да. Ушу сонун азыр, а? Нормальный да. Конечно. Салыштырмалуу былтыркы бааларга караганда салыштырмалуу арзан. Дегендей мурунку модельдеги жилеттер калган 6500 сом болуп калган азыр. Мына көрсөтөйүн. Могулар 6500 сом. Мына. Тура эле? Кайсылар? Этиңдер. Ооба, 5000ден башталат. 5000ден башталат. Эми 6500 сомдон мынакей. Келишим баада деп койчу. Келишим баада. Ошол, туугандар, каналга жазылгыла. Дагы жакшы модельдерди тартып чыгарып турам. Көрүшкөнчө. Рахмат.